Ооба, айылдабыз, досум. Тынч, жакшы, рахмат. Макул, анда кечирээк дагы жолукканда сүйлөшөбүз баарын. Мейли, рахмат чоң. Ушул жерден тамды кантип алса болот болду экен? Квартира жарым тыйын бар, жарымын кандай кылып алсак болду экен? Ассалам алейкум, келип калдыңызбы, байке? Бул жерде эмне кылып турасыз? Ушул жерден там алсамбы деп ойлонуп атам. Жаңы жакшы үй курулуп атат эле. Акчасынын жарымы бар, жарымын кайдан алсам деп. Э, байке, жаңылык бар эле бизде. Ала Букада Ихсан деген кооператив ачылган эле. Ошого барсаңыз, 50%ын төксөңүз, 50%ын Ихсан деген кооператив төлөп берет экен. Ошол жерден эле алып албайсызбы? Кайсы жерде, адрес кандай экен? Ибраимова 90 деген парк бар го, ошонун эле чекесинде, соцфонддун алдында. Ошол жерге эле барсаңыз, балким визиткасы бар эле менде, визиткасын барып звонок кылып, өзүңүз байланышып көрбөйсүзбү? Рахмат чоң. Макул, байке. Саламатсызбы? Саламатчылык. Там алайын деп келгем сиздерди көчөдөн угуп, элден. Макул, мен сизге кыскача түшүндүрүп кетейин. Тамды сиз каалаган районуңуздан, каалаган шаардан алсаңыз болот Кыргызстандын ичинен. Там алыш боюнча бизде төрт программа иштейт: 25+4, 35+4, 50+4 жана топтуу программасы деген программабыз бар. Сиздин ала турган үйүңүздүн канча пайызы бар? Мисалы, сизде кайсы программа сизге туура келет? 50+4. 50+4 деген программа туура келет. Бул программада сиз 50%ын төлөп турушуңуз керек, первоначальный взнос, өздүк салым дейилет ал. Биз 45 күндүн ичинде калган 50%ды каржылап, сиз көрсөткөн, сиз тандаган үйдү алып беребиз. Анан биз каржылаган 50% акчаны сиз 10 жылга ай сайын бөлүп төлөй бересиз. Бизде ушундай шарттар бар. Төрт деген цифра — бул биздин кызмат акы, 10 жылга бир жолу алына турган кызмат акыбыз. Ал ошол көрсөткөн тамдын акчасынын суммасынын 4%ы болуп бөлүнөт, бир жолу эле алынат. Ай сайын, жыл сайын кошула турган процент эмес, бир жолу алына турган кызмат акы. Түшүнүктүү. Биздин программалар шарттары сизге туура келдиби, жактыбы? Мага аябай жакты, мага туура келди. Анда келишим түзгөнгө даярсызбы? Макул. Анда баштайлы. Урсат мырза, кудай кааласа, 45 күндөн кийин үйлүү болосуз. Куттуктайм. Асылбек Ташбаевич, бул мырза бизге кардар болду. Кудайым буюрса, 45 күндө бул мырза үйлүү болот. Курсант мырза, сиз азаматсыз, чыгарган чечимиңиз майлуу сүттүү болсун. Куттуктайбыз сизди. Биз жөнүндө, биздин Ихсан жөнүндө жакындарга, туугандарга жеткириңиздер. Биз бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча бүт жерде ушундай кызмат өтөп, бүгүнкү күндө бүт областтарда, бүт райондордо биздин кеңселерибиз бар, ошол жактарда кайрылса болот. Деги эле сиз, ар бир адамдын чечими өзүндө, бирок сиз туура чечим чыгардыңыз. Кудай буюрса, 45 күндө сиздин конушуңузга барып, кубанычыңызды тең бөлүшөлү. Азаматсыз, мына бул документ сизде калат, азаматсыз, куттуктайбыз.